Бүт нерсе биринчи ойдон башталат да, фантазиядан башталат. Аны ойлоруңузду чоңойтуңуз, фантазия кылып, бирок аны коргой алышыңыз керек. Анткени сыртта кыялдарды өлтүрө турган адамдар бар, кыялдарды өлтүрө турган системалар бар. Ошону, кыялыңызды биринчи өзүңүз коргойсуз. Ошо коргогонду үйрөтөм да. Максат Мухтаровго дагы көп атака кылган да. Атака дегенде, пикир айтасың, боло эле, тигиндей болот, аны ким угат эле, сен айткандарың студенттер угат да деп мынтипчи. Мен уже кыялдар менен. Кыял деген сөз эмне? Эмне каалайсың? Мен уже каалабаган нерселер менен иштегим келбей калды. Каалабаган нерселерим эмне? Акчам жок, ушинтип эле жүрө берем, ушинтип эле жашай беребизби, жолдошум мындай кылбады, келинчегим мындай кылбады. Каалабаган нерселер ойлоно берсем, эмне болот? Ошо каалабаган нерсем жашоомо келет. Бул ушундай закон. Эгер азыр оюңузда каалабаган нерсени токтото албасаңыз, сиз постоянно каалабаган нерсеңиз менен жашап жүрө бересиз. Ал не только оюңузда каалабаган нерсеңиз, еще жашооңузга келет.